Атамбаевтің гүлесі бар екенін ел білетінің барды бұлшы. Барыз білейіз. Батукаевты бошот жүргені Айдар Салянның қолынан келмейді бұлшы. Ал ешқашын алышке барған демес. Батукаев кеніш бойынша. Генпрокурор болып тұрғанда. Түзден төз Атамбаевтың келіп үшісімен болғаны. Атамбаев интервьюларын айтып отпайды. Россияның президенті Владимир Путиннен де менен де сүйлөшүүлөр болгон. Анын тегерегиндеги жардамчылар менен да сүйлөшүү болгон. Депчи. Батукаевти бошотуу жөнүндө деп. Анан баарыбыз билип туруп эле баягы билмексең болуп атабыз да. Айда Сален эмне кылыш керек эле? Азыр мага эмне тиги Атамбаев буйрук берди ачыш керек беле. Ал деген калп. Алар эч качан аны айтпайт. Айтканга деле кереги жок кандай нерсени айтканы. Ал мыйзамды так сактаган киши болгон үчүн бүгүн азыркы президентке да жакпай атканына таң калып атам. Бүгүнкү мына Айда Саленан дагы камакта отуруп камакта калтырганы бул уже кече ал эмес даже Алмаз Атамбаев айтып атат. Бүгүн Сооронбай Жээнбеков өзү жооп бериш керек депчи. Эки жылдан бери президент уже Жээнбеков деп. Эмне үчүн мына бүгүн Сооронбай Жээнбеков президентибиз мына судьялардын ушундай көрсөтүп аткан саботажына унчук баштан отурат. Кайра калтырганы бул деген уят. Уят, кыргыз эли. Кыргыз эли уят. Бул бизге баарыбызга уят. Каралачы Рысалиев түрмөдө ошол убакта Рысалиев түрмөнүн башчысы болгон КСИнин башчысы. Түрмөдөн чыгарып келип, колуна паспортту карап атып аэропортко чейин узап чыккан ушулар. Ошо Батукаевди бир күндүн ичинде решение чыгарган судья. Ооруп калды өлөт деген ал медиктер. Причем же Саида Салянова? Айда Салянова мыйзамды гана айтып атат. Ай, менин прокурорлорумду күнөө жок деп. Эмне үчүн бүгүн мына прокурорлор анда так кое албай атат күнөөнү Айда Саляновага? Кое алышпайт. Айда Саляновага айтып атпайм. Дагы бир жолу айтам. Мына Атамбаев бүгүн оппозиция менен атат. Ал оппозиция эмес ал. Ал душман кыргыз элине. Ошол да мойнун алып атат. Мен судьяларга ишенбеймин деп. Өзүнүн койгон судьяларына өзү ишенбей атат. Өзүнүн койгон прокурорлоруна, следователдерине өзү ишенбей атат. Анан биз кантип ишенебиз? Анан ошону билип туруп Сооронбай Шарипов Жээнбеков айтып атат. Текебаевдин иши, атамекенчилердин Салянованын иши жогорку сотто каралып калган. Мени киришип албайм деп. Кандайча? Эгерде жогорку сот ошол убакта Атамбаевди 99 жолу чечим чыгарса 99 жолу күнөөлүү демек.